Мына ушу менин кызым, 12 жашта, аты Самира. 2 ай мурун эле өзү менен өзү болуп, баспаса да эми үйдөн көтөнү менен чыгып жөрмөлөгөн кыз болчу. Баягы оорусу башынан ооруйт да, башына резко оорусу кармап эле ушинтип жатып калды. Биякта жатканыбызга ровно 2 айдан ашты. Жакшы болмоюнча чыгарбайт экен. Больницанын эмнеси жакшы экен, биякта ушу жалда эмес экен да, биякта ушу детский больница. Бала жакшы болмоюнча чыгарбайт экен. Азыр кичине өзүнө келаткан учуру, зонд менен тамактанат, бирок оозу менен берсем да жеп калды. Аппараттан чыкканыбызга бир жума болду. Кислород менен дем алчу, азыр өз алдынча дем алып калды.